El sog'ligi yurt boyligi deyiladi xalqimizda. Bu bejiz aytilgan so'z emas. Darhaqiqat, keyingi paytlarda viloyatimizda, umuman Janubiy Qirg'izistonda turli kasalliklar qayd etilishi kuzatilmoqda. Bugun biz sil kasalligi va uni davolash hamda oldini olish haqida so'z yuritamiz. Ana shu maqsadda biz studiyamizga mehmonlarni taklif etganmiz. Hozir sizlarni ana shu mehmonlar bilan tanishtirib o'tsam. Bugungi o'sha mavzuda suhbat yuritish uchun biz studiyamizga O'sh oblastlararo silga qarshi kurash markazining direktori hamda o'sha koordinator Qilichbek Istamovni taklif etganmiz. Shuningdek, Qorasuv rayoni bo'yicha chegarasiz shifokorlar tashkilotining shifokori Stalbek Ayilchiyevlarni taklif etganmiz. Avvalo studiyamizga xush kelibsizlar. Dastlab men mana bu mavzuga yaqinroq kelish uchun maxsus axborot jadval tayyorlaganmiz. Ana shu maxsus jadval axborotni e'tiboringizga havola etaman. So'ngra ko'rsatuvni davom ettiramiz. O'sh oblastida silga chalinganlarning soni 2015 yilda 1317 kishi bo'lsa, 2016 yilga kelib mazkur ko'rsatkich 1219 ga yetgan. Uning ichida katta yoshdagilar 2015 yili 1135, 2016 yili 1068 ta. O'smirlar 2015 yili 51 ta, 2016 yili 54. Bolalar 2015 yili 131 ta, 2016 yili 97. 2016 yılda bo'lsa O'sh oblastining rayonlarda silga chalinganlar soni. Qorasuv rayonida 353 odam, O'zgen rayonida 302, Novqat rayonida 159, Qoraqulja'da 103, Aravonda 74, Alayda 68, Cho'ng'ilay rayonida esa 9 ta. Jalobod oblastida 2015 yılda 1008 kishi yuqtirgan bo'lsa, 2016 yilga kelib 1111 kishiga yetgan. Katta yoshdagilar 2015 yili 868, 2016 yilda esa 981 ta yetgan. O'smirlar 2015 yili 111 ta, 2016 yili 102 ta. Bolalar 2015 yili 29 ta, 2016 yilda esa 28 ga yetgan. 2015 yilda Jalobod oblastida 2 bola sil meningitidan vafot etgan. Batken oblasti bo'yicha tuberkulyozga chalinganlarning soni 2015 yilda 378 kishiga yetgan. 2016 yilga kelib mazkur son 360 ni ko'rsatgan. Undan katta yoshdagilar 2015 yili 354 ta, 2016 yilda 334 ta. O'smirlar 2015 yili 10 ta, 2016 yilda 12 ta. Bolalar esa 2015 yili 14 ta, 2016 yilda ham 14 ta bo'lgan. Qilichbek, mana bu axborotdan ma'lum bo'lib turibdiki, jadvaldagi o'sha keyingi paytlarda respublikamizda shu kasallikni ozayib borayotganligi qayd etilayotgan. Darhaqiqat, bu bugungi kunda bizda ahvol qanday? Shuni tanishtirib o'tsangiz qisqa. O'sha oblastda deyarli o'sha boshqa regionlarda Qirg'iziston bo'yicha olganda bizdagidagi azayib protsessi yurib jatadi. Bu bo'lsa bugungi kunda o'sha qurg'oqchilikka qarshi kurashuv organlarining koykalardan толбой жаткандыгы да өзү тастыктап атат. Жана жылды бир жылдын жыйынтыгында алынган статистикалык маалыматтар да өзү баягы орустар айтмакчы цифры говорят дегендей цифралар өздөрү көргөзүп турат. Бул болсо мисалы 2016 жылга 2015 жылга салыштырмалуу болсок 2015 жылы Ош облусу боюнча 1135 орунлук атталган болсо, бул фактически 100 000 калкка 91.2 орунлук атталганда, ал эми 2016 жылы 1068 орунлук атталды. Бул 100 000 калктын санына 84 орунлук туура келди да. Бул көрүнүш бизге жаңы келген оборудованиялардын аябаганда экспресс лабораторияларын иштеп бүгүнкү күндө дарыгерлерге аябагандай чоң жардам көрсөтүүнүн негизинде табуу жолдору да жеңилдеп бүгүнкү күндө элди маалымат кургак учуу оорусунда кандай жуктуруп алат оорулардын оорунун белгилерин дагы аябагандай элдин арасында жайылтуу таралтуу иш чаралары аябай жакшы жүргөнүнө байланыштуу элдин арасында да калктын арасында да могул түшүнүк пайда болуп кургак учуу оорусуна калк өзү да бүгүнкү күндө жардам берип аткан мезгил эле дарыгерлерге. Стальбек, мына бу савол менен сизге мурожаат кылмакчымын. Дүйнө боюнча 1,800,000 адам сил кесалиги менен вафат этер экен. Шу 2012 жылдан буюн силер Карасууда фаалият көрсөтүп келесиздер экен, сиздердин ташкилатыңар кандай иш алып барады? Шу таанышып өтүп өтсөңүз.
Деген биринчиден уюм аркылуу ошол жерлерде баалоо жүргүзүлөт да абалгандай. Биздин өлкө Кыргызстан бул экономикалык жактан төмөн өлкөлөрдүн катарына кирген үчүн ошол биздин өлкөгө да бул уюм жардам берүүнү чечкен. Анан ошол бизде билгенде кургаакчылык жогорку деңгээлде учураган өлкөлөрдүн бири, ошон үчүн бул жерде баалоо жүргүзүп баштагандан кийин министрлик менен бирге Карасуу районун тандоону чечкен. Анан 2012 жылы май айынан баштап ошол кургаакчылыкка каршы күрөшү боюнча долбоор ачылып иштеп келет азыр ушул күнгө чейин. Биздин негизги максатыбыз бул кургаакчылыктын дарыга туруктуу формасы менен күрөшү. Ошол мамлекеттик медициналык кызматкерлер менен биргеликте аларга техникалык жардам көрсөтөбүз. Чек арасыз уюму тараптан дары дармектер бекер таркатылат, ошондой эле кээ бир социалдык жардамдар көрсөтүлөт. Анан ошол медициналык кызматкерлердин дагы жөндөмүн жогорулатуу. Ушул тармактарда иш жүргүзүп келебиз. Мана бул навбаттагы саволду мен ар экилериңизге ham бермокчумун. Мана бул касалдык хакында элнин ортосунда ушу бир акпарат барбы? Ушу элнин ортосунда касалдык хакында акпарат жеткизиледими? Ушу хакында маалымат берип өтсөңүздөр. Кылычбек, туура айтасыз. Бүгүнкү күндө айыл өкмөттөрүнө чейин атайын окуудан өткөн мына биздин түштүк филиалыбыз бар, ден соолукту чыңдоо борбору. Ушул жерде атайын атайын окутушуп ушул биздин жарандарды ушул түшүндүрмө иштерин жүргүзүш үчүн баягы ден соолук комитеттери бар да айыл өкмөттөрүнүн немесинде ал жөнөкөй эле жараан, анын обязательно медицинское образованиясынын кереги жок. Жана азыр баягы кыргыз элин өзүңүздөр байкап атасыздар, акыркы жылдары ислам динине аябагандай өнүгүп өөрчүп бараткан мезгили. Ошон үчүн бул жерлерде уже диний кызматкерлерди дагы баягы имамдарды мечиттин имамдарын дагы ушул окуудан өткөзүшүп бүгүнкү күндө мечиттерде дагы түшүндүрмө иштери жүргүзүлүп жатат. Аябагандай натыйжалуу иштерин берип жатат да, мөмөсүн берип атат бүгүнкү күндө. Маалыматтуулук боюнча азыр баягы кайсыл немеге барсаңыз деле, мисалы үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна барасыздарбы, фаптарга барасыздарбы, баардыгында жана не только ал эмес, даже кээ бирки баягы автобекеттерде, ар кандай мамлекеттик мекемелеринде кургаакчылык жөнүндө маалыматтар кыска жана элге ушундай түшүнүктүү жалпак тил менен сөз менен жазылган маалыматтар бар да. Бүгүнкү күндө аябагандай эле баракчалар, мындай элдин түшүндүрмө арасында мен айта албайм 100% эл баары билет депчи, бирок бизге ошонун ичинен 30% түшүнүк алып туруп, анан дагы барып туруп бир 3 адамга 10 адамга айтып турган үчөөнө влиять эте алса, бул да чоң жеңиш да, мөмөсүн берет да уже. Ошону менен биз 60% жете түшөбүз да, дагы бир 30% адамга алар жеткизе турган болсо, мына анын ийгиликтерин мына өзүм баягы башында сөз башында айтып кеткендей мына бүгүнкү күндө көрүп жатабыз. Сталбек, маалымки сиздердин ташкилотуңар Карасуу районунда бир катар тадқиқотлар алып барар экен. Умуман ушу юқумлик касалдык бу барада кандай ушу күрөш алып барылады? Сиз хам кыска бир ахпарат айтып өтсөңүз. Кургаакчылыктын бул кандай түрү болбосун, бул дээрлик айта кете турган болсок 90%дан ашык учурда бул аба аркылуу жугат. Аба аркылуу оорулуу адамдан башка адамга жугат. Жөтөлүү, чүчкүрүү учурунда же катуу сүйлөгөндө, ырдап жатканда ошол абага ошондой таркатышы мүмкүн. Ошол абаны дем алган адам бул ооруну жугузуп алышы мүмкүн. Анан өтө мындай чанда кездешүүчү жолу бул бир түрү бар. Мисалы үчүн мал жандыктардын кургаакчылыгы деп коет. Аларда сүттү толук бышырбаса, мисалы үчүн кам этти, чала бышырылган этти жегенде бул дем, бирок биздин өлкөдө мен өзүм практикамда дээрлик кездештирген жокмун. Бирок ошол теория жүзүндө мындай жолу да бар. Анан негизинен аба аркылуу жугат. Иллатны юктурушта ошо мана бу касалдыкты юктуруштагы дастлабкы аломатлар кандай болот? Уну кандай сезиш мүмкүн? Шифокор сыпатында Кылычбек немелерни айтыш мүмкүн? Ошо касалдык юккандан соң кандай аломатлары сезилет? Өзү Сталбек мырза айтып кеткендей 90% бул өпкө кургаакчылык оорусу менен жабыркашат да, кургаакчылык элдетин. Өзү адамдын денесиндеги жабыркабаган орган болбойт өзү кургаакчылык мененчи.
мээсин, мээнин кургагыч корусу бар, сөөктөрдүкү бар, көздүкү, дегеле бүт териникинен бери бар да. Ошон үчүн бирок 90% аябай көп кездешкени бул өпкө кургагычы болсо. Потому что орган мишени болуп, баягы биз демалганда абанын баардыгы эле биринчи өпкөгө түшпөт эмеспи? А өпкө ошон үчүн биринчи тосмо немени кабыл алгандыктан өпкө ошол жабыркайт да. Анан кээ бирки учурда өпкө өзү жабыркабай, анан кан аркылуу органдарга таркатып берет. Бул 10% түзөт өзү. Внелегочный туберкулез деп коет өпкө немеде медицинада. Анан оорунун белгилери, алгачкы белгилери болуп, бул баягы 2 жумадан ашык болгон кургак жөтөл жана көкүрөк көөдөнүн такаш оорушу. Анан орусча айтканда баягы второй половина деп коет, экинчи жарым күнүндө, күндүн экинчи жарым күнүндө мындай алсыроо. Алсыроо деле мындай аябагандай адамга билинбеши мүмкүн, бирок мындай тез чарчоону байкайт да адам алсырап, мындай алы кетип атканын жана табиттин начарлашы. Анан дагы узагыраак жүрө түшкөндө, мисалы анда арыктоо, анан түнкүсүн тердөө. Вот ушул белгилер болду эгер жарандар байкаса өзүндө. Жакынкы жайгашкан үй бүлөлүк дарыгерлер топторуна, терапевтке, өзүнүн ошол караган дарыгерлерге сөзсүз кайрылыш керек да. Кайрылганда эле анан ал жерде өзү фильтрация деп коет, атайын турушат ошол жерде обученный медперсоналдар баратканыңда эле ушундай болуп келдим дегенде эле өзү фильтрлеп баягы сен бул жака барышың керек, сен бул жака барышың керек деп бөлүп отсевать этет дагы, андан дальше изилдөө иштери жүргүзүлөт, обследование. Андан кийин анан кургагычы оорусун тапкан болсо, анан атайын мекемелерге жаткыруу боюнча атайын мекемеге жөнөтүлөт, адистештирилген мекемеге. Демек шифокорго ушашы албатта лазым экен. Сталбек, сиз давам этирасызбы? Мархамат. Ошол инфекцияны жугузуп алган адам бул сөзсүз ооруйт дегенди түшүндүрбөйт. Бул дүйнө жүзү боюнча калктын 1/3 бөлүгү ушул инфекцияны жугузуп алган деп эсептелет. Аба аркылуу таркалган үчүн бул кеңири адамдардын арасында кездешет. Бирок жугузуп алгандардын статистика боюнча 5-10% гана ушул илдетке кабылышы мүмкүн да. Айрым бир себептер менен иммунитети начарлап кете турган болсо, ошол инфекция күчөп ооруга айланып кетиши мүмкүн. Ал эми иммунитети жакшы адамдар бул өмүр бою деле оорубай өтүп кетиши мүмкүн. Кылычбек. Жогоруда Асталбек мырза айтып кетпедиби? Баягы иммунитет депчи. Анан дагы бир орчундуу мезгил бул адам өзү бул кургагычык таякчасы абада биз мына жашагандай эле жашайт да. Бул микроорганизм да. Анан адам ар бир үчүнчү адам инфицирован деп атпайбы? Да, бул статистика боюнча өзү ошондой дүйнөлүк маалыматка алганда. Ар бир адамда жашайт бул. Өпкөсүндө жашаганы менен барьер бар да. Барьер деген иммунный система, бул деген организмге өткөзбөйт. Өткөзөрдө ал күрөшүп турат да, аны өлтүрүп неме кылып турат. Ал эми баягы факторлор болот го, тамеки тартышат адамдар, бүгүнкү күндө сахар диабет менен оорушат, дагы башка толгон токой гормоно зависимый оорулар бар. Ушулардын баары адамдын иммунный системасынын төмөндөшүнө алып келет да. Анан тяжелый физический труд, могул бүгүнкү күндө аябагандай көп стрессовый состояниялар дагы иммунитеттин нарушениясына алып келет. Тамактануунун начар бузулушу, мисалы иштеп эле баягы элдин баары эле чуркап жүрүп тамактануу убагында тамактанбайт, бул дагы уже ичеги ашказан ооруларынын немесинен айынан организмге микроэлементтердин, витаминдердин сиңишин начарлайт дагы, ушул фактор болуп эсептелинет да. Ошол мезгилде иммунитет өзүн жоготот, организмдин күрөшчүсү ошол мезгилде анан бул оору атакасын коет, чабуулга өтөт мындай алганда. Жаһанда мына бир жукарыда бир ракамдар келтирдик, 1,800,000 адам мына ушу бул касалдык тупайлык ааламдан көз жумар экен. Мына бул өткөн жылы Жалалабадда 2 киши вафат эткен ана ушу касалдык тупайлык дейлади. Мутлако түзөлүшү мүмкүнмү ушу касалдыктан? Сталбек, сиз эмне дейсиз? Бул жогоруда да кичине айтып кеткендей, кургагычтын кандай түрү болбосун, эгерде убагында дартын аныктап, убагында туура дарылоону жүргүзө турган болсок, толук айыгып кетүүгө мүмкүн. Жогорудагыдай сиз айтып кеткен каза болгон учурлар деген, бул көп учурда биздин практикабызда өзүбүз да кездештиребиз. Бул деген бейтаптар кээ биркилер өздөрүнүн ден соолугуна кайдыгер карап коюшу мүмкүн. Убагында кайрылбай элдик медицина башка нерселер менен дарыланып башташы мүмкүн. Анан өтүшүп кеткендейин алып келсе, бул дарылоо аябай кыйынга турат. Ошол учурда кээ биркилерге дары жардам бербей калышы мүмкүн, үлгүрбөй калышы мүмкүн.
Ошон үчүн толук айыгып кетүү үчүн убагында дарыгерге кайрылуу зарыл. Айылган болот. Биз мына бул кесалдык хакында, ошону даволаш боюнча, ошо иллат хакында мухбирларыбыз тарабынан махсус бир лавха даярлаганбыз. Хазыр ана ушул лавханы этибориңизге хавала этебиз да, соңра көрсөтүүнү давам эттирабыз. 2015 жылда ооруп калып, карастыбызга жатып, 1,5 ай лечение алдым. Ойсара Көбөева 3 жыл авал сил кесалыгын юктуруп алган. Мазкур дарт унга хаводан юккан. Даволанышлары бесамар кететкенин эшиткенде умитсизликке түшкөн. Лечениямы башташка өзүм күрөшө баштадым. Кой, мен 2-3 жыл жатып, мен эмне үчүн жакшы болбойм? Бул вес границалары үчүн мен күрөшөйүн деп, мен 9 ай улуштардын дарыларын аябастан ичтим. 5 ай үкөлдөрүн алдым. Дарыларын күнүгө барып, медсестраларды коолайм. Мага үкөлүңөрдү бергиле, дарыңарды бергиле. Саат 10:00 барам, 10:00 келип ичем. Келип тамагымды ичем, үйүмө жатам, өз эс алам. Дээни сүтүн кылдырып койгон, маны ичем. Келип өзүм үчүн күрөшө баштадым. Сил кесалыгы чалынып, бүгүнкү күндө шифа топкерлерден яна бири Халдар Закбаров. У 6 жыл давамында сил кесалыгы менен күрөшүп келген. Чегерасыз шифокорлор тарабынан назаратка алынып, бүгүнкү күндө мазкур дартты жеңип чыкты. Азыр мана чыккандан бери чакырышат, ошо жардам берген, мага түшүндүрүп бер иши боюнча башында канака кыйынчылыктар өткөн дейди. Мен буларга азыр кайсы маалда чакырса мен даярмын, жардам берип турам. Бурун сайыз бармагалда бул туберкулезде жакшы болмойду, адам өлүп кетет дегенди. Мына биз азыр ябияга бир 50-60 адамдын ичинен азыр бир 40-тамыз мына азыр буларга жардам берип жүрүпбүз. Сил кесалыгы чалынганлар дайым шифокор назоратында болуп турушу керек. Ошо облыстар ара силге каршы марказда даволанаткан беморлар нафакат дарылары, бундан тышкары танаул кылган таамларны хам шифокорлор назоратында болот. Капризный оорулар болот да биздечи. Ошого аябай этияттык менен мамиле кылабыз бардык ооруларга. Жакшы мамиле кылып, дарыларын бардык дарыларды ичиштери кыйын аябай. Ошон үчүн биз ичиришке жакшы сүйлөп, ичиришке аракет кылабыз. Бир күндө бир жолу дары беребиз өзү эрте менен. Дарыны бир жолу, уколду бир жолу алышат, ошол боюнча дем алышат. Тамакты 3 маал ичишет. 3 маал өзүбүздө кухня бар, ошо кухнядан алып келип даярдап, 3 маал тамак берилет. Бүгүнкү күндө сил кесалыгы дүйнөдө иктимаий хафлик кесалликлер сафында турупту. Кыргызстанда силге чалынган беморлорго бепул ташхис ва стационар кызматтар көрсөтүлөт. Ош облусунда силге чалынганлардын саны 2015 жылда 1317 кишиге жеткен болсо, мазкур көрсөткүч 2016 жылга келип 100-теге кемайган. Мен мына бу лавхадан келип чыгып, ушундай бир савол менен мурожаат кылмакчымын. Сил кесалликлердин түрлери хакында ошо ахбарат берип болсоңуз, Сталбек. Биринчиден элге, калың журтка түшүнүктүү болуш үчүн бул ачык жана жабык формасы деп бөлүп алсак болот. Ачык формасы деген билдет менен ооруган адам ошол инфекцияны абага таркатып жүргөндөр, терек микробту абага таркатып башкаларга жугузуу коркунучун туудура турган бетаптар болуп эсептелет. Жабык формасы деген бул абага же болбосо микробту таркатпайт, же болбосо ошо дарыланган учурдабы ошол микроб сыртка чыкпай калышы мүмкүн, же чыкса дагы өлүк микроб чыгып алар ошол айлана чөйрөгө коопсуздукту жаратпайт. Анан биз үчүн эң негизги бул дарылоодо тандап алышыбыз үчүн эки чоң түргө бөлүп алабыз. Бул дарыга сезимтал формасы жана дарыга туруктуу формасы деп. Дарыга сезимтал формасы деген ошол кургоочукка каршы колдонулган биринчи катардагы эң негизги жана эң күчтүү деп эсептелген дарыларды колдонобуз. Алардын дарылоо мөөнөтү 6-8 ай болушу мүмкүн. Анан бул биздин уюм ушул Кара Суу районунда дарыга туруктуу формасын дарылаганга жардам беребиз. Алардын түрүнө салыштырып бул 1 жылдан 2 жылга чейин дарылашыбыз мүмкүн. Ошол дарыга туруктуу формасын. Ал дарыга туруктуу формасын бул дарылаш башка формаларына караганда бир аз кыйынчылыкты туудурат. Дарылоо мөөнөтү узак, анан башка дарылоо чурунда кыйыр таасирлерди байкашыбыз мүмкүн. Бетаптардан баштар айланып, көндөр азып, ашказандар ооруп, башка көптөн кыйыр таасир болушу мүмкүн. Ошон үчүн бул туру дарылап айыктырышыбыз үчүн бул бетаптар бир гана ошол тиешелүү медициналык кызматкерлерге кайрылса, ошолордон толук айыгып кете алабыз. Дарыга ошо таасирчан
forması dediğiniz, bu kandek. Umman oşa formaları hakkında, kasallik formaları hakkında ham akbarat bir butsengiz. Дарыга сезимтал формасы деген бул деле убактысы кыска деп айта албайм. 6-8 ай деп атабыз. 6-8 ай такай ушул биринчи катарда кургаучка каршы дарыларды колдонуш керек болот. Булар бирок дарыга туруктууга салыштырмалуу дарыларды бейтаптар негизинен жеңил көтөрөт. Алардын дарысынын саны да азыраак болот. Кыйыр таасирлери да азыраак болот. Андан да толук айыгып кетет. Бирок эгерде көп учурда ушул 6-8 ай курстун аягына чыгарбаган себептен бул дарыга сезимтал формасы туру эмес дарыланып койсо ошол дарыга туруктуу формасына өтүп кетиши мүмкүн. Анда уже кыйыныраак дарылоону сунушташка туура келет. Кылычбек, мына бул кесалликти даволаш үчүн бир жыл убакыт кетер экен. Мына ушу вакыт давамында албатта канчадыр маблаг кетеди. Умуман сизлерни шифоханаларда маблаг борасида кандай жетерлими? Ошо кандай ошо молиялаштырылыпты? Бүгүнкүндө эмес, өзү союз мезгилинен берилип, союз мезгилинде деле, союз мезгилинен биз бөлүнүп эгемендүүлүк алгандан бери деле биз кургалуучук мекемелерине бүт бардыгы мамлекет тарабынан каржыланат. Бул деген сөз бюджеттик мекеме бул ооруканада жатып дарылануу оорулар үчүн бекер жүргүзүлөт деген сөз да. Жана бул мына 2016 жылга чейин 90% мамлекеттик эл аралык мамлекеттик дейм да эл аралык донорлордун жардамы аркасында дарылар сатылынып келип турган да. Ошолору сатып берип турган. 2016 жылы алгачкы жолу кыргыз мамлекети биринчи жолу ушу туруктуу эмес сезимтал түрүнө дары дармектерди сатып берди да мамлекет. Ошол биз дагы Казакстан өлкөлөрү, Россия өлкөлөрүндө өнүккөн мамлекеттердин катарына уже жакындап бир да шак болсо да жакындап калганыбыздын бул бирден бир белгиси. Биз дайым намыстанчубуз, когда чет өлкөгө чыкканда силерди дайым донорлор каржылайт дегенде намыс кылчубуз да. Эми баягы кайырчыдай көрүнөсүң да. А бүгүнкү күндө уже биз да баш көтөрүп ушундай бир мындай гордость менен сүйлөп калдык. Биздин мамлекет сезимтал түрүн каржылап атат бүгүнкү күндө депчи. Ал эми айта кетсек, баягы туруктуу формаларын каржылоо да бул аябагандай кымбат түшөт. Бир орунду дарылоо $900 башталат. $900. Доллар. Себеби биз доллар деп айтканыбыздын себеби эми телекөрсөтүүлөр өрөшү мүмкүн да. Кыргыз мамлекетинде сом жүргөндө эмне үчүн сом жөнүндө айтпайт? Дары дармек долларга сатып алынат чет өлкөдөн. Ошол себептен доллардын курсу доллар деп айтылат экен. Бир адамды туруктуу формасы менен айыктыруу $900 башталат. Башталып 10,000 15,000 долларга чейинки нерселерди көргөзүп отурат бүгүнкү күндө. Бул, конечно, аябагандай чоң каражатты талап кылат. Бүгүнкү күндө биз өнүккөн мамлекеттердин катарына эмнеге кошула албаганыбыздын себеби бизде кургак учук оорусу менен ооругандардын катталышы бизде жогорку деңгээлде турат да. Төмөндөп атканыбыз менен баарыбир көрсөткүчтөр жогору да. Ошол себептен бул деген көрсөткүчтөр жогору деген бирден бир себеби бул оорулардын саны көп. Анча санды мамлекет чынында каржылай албайт азыр бүгүнкү күндө. Бирок буюрса мындай кадам менен кете берсек төмөндөгөн сайын мамлекет дагы өзүнүн кармагына алат. Биз бул боюнча ишеничтебиз. Дарыга таасирчан формасы хакында сөз жүрттүк. Кылычбек, энди мен Сталбекке ушу ушундай окшош бир савал менен мурожаат кылмакчыман. Мана бу кесаллик ошо фарзандлык болсо бир она ушу фарзандыга юкадымы? Умуман буну кандай юкуш формалары хакында хам акпарат берип өтсөңүз. Бул деген баласына мисалы үчүн энесинен ошо кош бойлуу кезинде өтө чанда кездешиши мүмкүн балага өтүп калышы. Бирок дээрлик баардык учурда бул ошол бала төрөлгөндөн кийин аба аркылуу жугат. Анан бул деген ымыркайлардын ооруп калышы өтө мындай кандай айтсак өтө чоң да, риски аябай чоң деңгээлде жүрөт. Себеби бул 5 жашка чейинки балада негизинен иммундук системасы бул жетишсиз болуп эсептелет.
Ошон үчүн аларга да жугузуп калбаш үчүн ошол ата-энелер эгерде ооруп калса, бул илдетке калса, убагында дарыланыш керек. Дарыланган учурда гана баланы сактап калышыбыз мүмкүн. Эгерде жугузуп койсок, бул ымыркайлар өтө оор көтөрүшү мүмкүн. Дабалашты толук алыш керек экен да албатта кылыч. Да, көбү эл калктын арасында жүрбөйбү? Тукум куубайт, тукум куйт деген сөздөйч. Бул тукум куубайт. Бул деген жугат. Аба аркылуу жугат. Дагы бир жолу телекөрсөлөргө айта кетели. Бул энесинин курсагында жаткан баланын бул ооруп калышы өтө-өтө чанды кезикчү. Бул почти бизде Кыргызстанда мындай кезикти деген ситуация пока боло элек. Бул мировой ба дүйнөлүк литератураларда бар. Ошондон эле түшүнсөңүз болот, бул өтө чанды кезикчү нерсе экен. Анан иммунный системасы начар дегени бул сформироваться этилет да, бул өсүп келеткан организм. Өсүп келеткан организмде бардык нерсе сформироваться этиш керек. Ошого убакыт жете элек. Убакыт жете элек болгондуктан бул балдарда аябагандай бир коркунучтуу абалда ушул организм пока еще тааный элек бул микроорганизмди. Эгер ошол мезгилде жугуп кала турган болсо, айрыкча баягы туруктуу формасы бул балдарды дарылоо жана ошону айыктырып алуу процесси аябагандай оор жүрөт. Ал эми кургак учук оорусу анан бул 100% айыгат. Эси эле адам өзү ошого өзүнүн ден соолугуна кызыктар болсо, жашагысы келсе, анан баягы эмне үчүн анда баарын аяга бербейт? Баарын аяга бербейт дегенде биз адам мына беш колубуз бирдей эмес экен да. Баарыбыздын ой жүгүртүүбүз, аң сезимибиз ар кандай өөрчүптүр да. Анан андан да сырт, андан дагы бир немеси бул бүгүнкү күндөгү турмуш шарттын татаалдыгы жана оордугу болуп жатат. Себеби жумушсуздук. Мисалы 2 айлап 3 айлап жатып алса, үйдү үй бүлөнү баккан основной кормилец семья деген бар эмеспи? 5 баласы бар да. Анан ооруканада жылдап жатып алса, же болбосо 6 айлап 7 айлап иштин токтотуп коюп дарыланам деп жүрүп ала турган болсо, балдар ким багат? Ошол себептен көбү ошону кыска ойлуулук кылат дагы чет өлкөгө миграция кылып кетип калат дагы үзгүлтүккө учуратып. Үзгүлтүккө учураткандан кийин эле чала дарыланган ооруда сөзсүз баягы башында жакшы активно өлтүрүп атканда баягы сезимтал түрүнчү биринчи катардагы дарылар. Анан кийин баягы кайра жыгылып эси болуп калгандан кийин бактериячы кийин кайра бутуна турат ал. Себеби чала дарыланып калсачы бутуна турат дагы, бирок анын дагы өзүнүн иммунный системасы бар да, коргонуу жолдору бар. А значит ушундай химический атака болот экен дейт дагы, ал дагы өзүнүн коргонуу жолдорун издеп баштайт. Коргонуу жолдорун издегенде туруктуу формасы деген ошол сөз. Коолук дарыгердин көзөмөлүнүн астында жана дайыма бул жердечи айыгууда кургак учук оорусунан эң бир чоң неме бул 90% оорунун өзүнөн зависит этет. Өзү кызыктар болуш керек өзүнүн ден соолугу үчүн, жашоосу үчүн жана эртеңки келечеги үчүн. Анан бир маанилүү маалыматты айтып кетишибиз керек бул жерде ымыркайлар боюнча. Бул төрө түйүндө бала төрөлгөндөн баштап 2-3 суткасында эмдөө жүргүзүлөт да кургак учукка каршы. Мындан диний көз караштарынан баш тартпаш керек, себеби ал оор формаларынан сактайт көбүнчө. Эгерде бул илдетке кабылып калса дагы жеңил формасын көтөрүшү мүмкүн. Ошон үчүн эмдөөнү сөзсүз алыш керек. Азыр энди навбатты ошо кесалик хакындагы акпарат бир лавхамызга каратамыз. Азыр ана ушу акпарат лавхамызды тамаша кылсак да, соңгура көрсөтүүнү давам эттирабыз. Кургак учук. Организм кандайча реакция кылат? Жакындатып айтканда, дүйнө калкынын 1/3 бөлүгү кургак учукту жугузуп алышкан. 1/3 бөлүгү. Мунун себептери төмөндөгүчө. Бул микробактерия кургак учук микробактериясы деп аталат. Бирок бул 2.3 миллиард адам кургак учук менен ооруйт дегенди түшүндүрөбү? Бактыга жараша андай эмес. Жана ал сандын аз гана бөлүгү чынында ооруп калат. Эмнеге экендигин билүү үчүн келиңиздер. Бул бактерияга жакындан карап көрөлү. Кургак учукту алып жүргөн адам жөтөрүп жатканда, ал көзгө көрүнбөгөн шилекейдин тамчыларын сыртка чыгарат. Алар абада учуп жүрүп калат. Ошол бөлүкчөлөрдүн кээ бирлери кургак учуктун микробактерияларын алып жүрүшү мүмкүн. Андан нары микробактериялар
демалуу жолдору аркылуу өпкөгө карай өзүнүн саякатын уланта баштайт. Эми бул адамдагы кургак учукту жугузуп алган болот. Ушундан тарта баары оорлошо баштайт. Адамдын организми бастырып келген микробактерияларды табат дагы алгачкы коргонууну түзөт. Ал коргонууга макрофаг деп аталган атайын клеткалар кирет. Алар микробактерияларды курчап алып, лимфатикалык түйүндөргө алып барып, ал жерде алсыздандыртат. Ал жерге барып сакталгандан кийин адамга жашыруун кургак учук пайда болду деп эсептелинет. Бул деген адам кургак учукту жуктуруп алды. Бирок азыр анда активдүү кургак учук жок. Жана ал оорулуу эмес деп эсептелинет. Бирок канцердагы 5% учурларда иммундук системага көп күч келгендиктен кургак учуктун микробактериясы көбөйүп таркап кетет. Андан кийин адам ооруп калат. Бул көбүнесе жаш балдарга учурайт, анткени алардын иммундук системасы толук жетилген эмес. Башка учурларда дагы жашырынып жаткан кургак учук ойгонушу мүмкүн, дагы активдүү кургак учукка айланышы мүмкүн. Бул айрыкча иммунитети начарлаган чоң адамдарда болушу мүмкүн. Мисалга алсак, ВИЧ позитивдүү адамдар, ички органдары алмаштырылган же болбосо химиотерапия алып жаткан адамдар, лимфатикалык система аркылуу же кан менен кошо микробактериялар өпкөдөн башка органдарга тарап кетиши мүмкүн. Лимфа түйүндөргө, сүйүк жана муундарга, ашказанга, борбордук нерв системасына, боор жана жүрөккө. Ошентип адам активдүү кургак учук пайда болгондо эмне болот? Элестетели, өпкөдө инфекция бар. Анткени ал көп учурда жараланчуу жер. Бейтап жөтүлө баштайт. Дем алууда кыйынчылыктар жана көкүрөктө оору пайда болот. Эгер бул белгилер канча бир жумага созулуп, арыктоо жана түнкү тердөө менен коштолсо, дарыгер кургак учукка күмөн кылса болот. Кийинки кадамдар: диагноз коюу, андан кийин дарылоо, күрөш эми гана башталат. Кылычбек, мен яна бир ушу мухим бир саволлардан бири болсо керек, шундай бир савол менен мурожаат кылмакчымын. Кесалдык ойлада бир азага юкса, бир ойла азасына юкса, ana shunday holatlarda oilada qanday yo'l tutish kerak? Bemorni qanday holatda davolash kerak? Aytdingiz. Egerda o'ri belgilarini bayqagan bo'lsa, eng birinchi bu dubloylik dorigarlar to'plamiga qayriluv. Va dardni aniqtoo. Qirg'iz mamlakatida majburlab dorilov degan nizam yo'qda. Biz majburlamaymiz hech qachon. Tushundirish ishlarini ayvay yaxshi yurgizamiz. Анан эсиле такырлы болбой турган болсо, анда ошо үйүндө дарыланууга уруксат беребиз. Бул ачык түрүндө дагычы. Анда уже үйүндө дарыланганда түшүндүрмөдө моуну айтабыз. Сөзсүз түрдө бөлмөсү башка эшик аркылуу эшикке чыккыш керек. Үй бүлө мүчөлөрү менен аралашпаш керек. Колдонгон баягы предмети быта деп коет, үйдөгү буюм тайымдардын баары өзүнчө болуш керек. Жана эки жума аябай адекватный туура дарылануу жүргүзгөндөн кийин какырыкты кайрадан текшерип көрөбүз. Өзү мировой практикада көргөзүп жүрөт, эки жумадан кийин уже залалансыздандырылып калат да, бул жукпай калат. Ошол эле мезгилде үй бүлөлүн мүчөлөрүн эмес жана баягы биздин мусулман калкында той, аш жейбиз, анан баягы өлгөнгө барабыз, тажага барабыз деп баштайт эмеспи? Ошол мезгилде дагы эске алуу менен аябагандай жакшы түшүндүрмө иштерин жүргүзөбүз. Хотя бы жабык түрүн өткөнгө чейин эл менен коом менен аралашпай турганга. Ал эми бирок эң негизги ачык түрүндө жакшы эң ыңгайлуу түрү бул ооруканага жатып дарылануу. Ал эми жабык түрлөрүн бүгүнкү күндө амбулатордук дарылоо деп үйүндө эле дарылап калганбыз азыр. Бул мировой практика бизге аябай доказать этип көргөзүп берди. Себеби студенттерде, мен көбүнчө студенттерде мисал алам да, башта мисалы кичинедей кургак учук оорусу өпкөсүндө кездешсе деле тарыудай болгон. Биз союздун мезгилинен калган метод менен дарылачубуз, үй ооруканага бөлүп жаткызып, аны бир жыл академия отпускка алдырып, окуусунан калтырып, анан кийинки жылы кайра ордуна тургузупчу. Ал эми азыр бүгүн андай антпей калдык. Эгерде жабык түрү менен ооруса, ал коомго коркунуч алып келбесе, эмнеси бар, окуй берсин, окуусун улантып берсин, күнүгө бир эле маал ичет да, ал дарыгердин көзөмөлүнүн алдында барат, ичет, анан кийин сабагына бара берсин,
Ошол эле мектеп окуучусу дагы. Мектеп окуучуларында айрыкча мен өспүрүмдөр жана жаш балдардын арасында кургак учуу оорусунун ачык түрү бул 10% гана кездешет. 90% жабык турулуп, бул көбүнчө бездерде кездешет. Ошон үчүн бүгүнкү күндө башта кургак учуу балдардын кургак учуу мекемелеринде, каршы ооруканаларында, мектеби да болчу да, анан бүгүнкү күндө мектептери жабылып, ал балдардын ачык түрү менен гана, анан жана оор түрлөрү, менингит, анан дагы баягы ички без оорулары, ички органдары жабыркап, аябай оор түрлөрү гана жаткызылып, бүгүнкү күндө ал эми жабык түрлөрү бүт кадимкидей эле мектепте окуп, ошол балдар менен тарбиясын алып атышат. Сталбек, мен ушундай бир сабоо менен сизге мурожаат кылмакчыман. Сиздердин ташкилотуңарга агар ушундай бемарлар ошо көмөк истеп мурожаат кылмакчы болсо, кандай мурожаат кылады? Бул деген бардык 100% дегенде түшүндүрбөйт. Бул деген 100% биз дары дармектерди мойнубузга алышыбыз мүмкүн, анан кээ бир социалдык жардамдар, анан кээ бирки учурлар болот, бейтаптар менен баягы медициналык мекеме алыс болуп калышы мүмкүн, анан бейтаптын каражаты жетпеши мүмкүн. Ошол учурда дагы кээде каражат жагынан жардам беребиз, анан ошол дарылоо учурунда анализдерди текшеришибиз мүмкүн. Өзүбүздүн лабораторияда текшеребиз, анан кийин жеке лабораторияларда бар. Ошто кээ бир анализдер ошол лабораторияларда гана жүргүзүлгөн үчүн аны дагы каражатын өзүбүздүн мойнубузга алабыз. Ал эми бизге кайрылыш үчүн бул Долбар Карасуу районунда болгон үчүн Карасуунун бардык эле медициналык мекемелери биздин уюмду билишет. Ошолорго кайрылып биз жөнүндө маалымат алса болот. Бааланыш үчүн ушу каерге мурожаат кылыш мүмкүн? Мен өзүмдүн номер биздин уюмдун жеке номери жок, бейтаптар кайрыла турган. Бул деген ошол Карасуу район боюнча 3 кургак учук кабинеттин зонасы бар. Карасуунун жарандары негизинен билет. Анан биздин долбар Карасуунун жарандары үчүн гана. Тилекке каршы азырынча башка райондордо жашагандарга биз жардам көрсөтө албайбыз. Ага башка жардамдар бар, башка уюмдар же болбосо мамлекет өзү. Ал эми Карасуу жарандары негизинен ошол медициналык мекемелер аркылуу гана кайрылса, биз ошо жеткиликтүү болот деп ойлойм. Ушул суроого жооп берип коеюн. Бул ошол Карасуу элинин аябай кандай калкы жыр жайгашкан жана кургак учук оорусу аябай көп кездешкен район катары булар тандап алган бирден бир немеси болгон да. Мисалы биздин Ысык Көл, Нарын, Талас областынан дагы 3 областтан элдеринен мунун бул райондун саны көп, 360 миң калкы бар да. Ошон үчүн булар ошол жерди тандап алган дагы, анан бүгүнкү күндө дары дармектерди жана социалдык пакеттерди баягы ооруларга бүгүнкү күндө баягы кум шекер, май, сүт, ошого окшогон азыктарды ай сайын жардам беришет. Жана баягы айтып кетпедиби, лабораторияларга если мисалы азыр бүгүнкү күндө кээ бирки башка оорулар болсо, мисалы биздин кургак учук мекемелеринде кургак учук оорусунун дартын аныктай турган жана анча мынча кандын анализдерин көрө турган гана лабораториялар менен жабдылганда, ал эми неме менен мисалы гармондук оорулар бар, ошолорду жүргүзө турган алар кымбат дагы да, эми мамлекеттик лабораторияларда жүргүзүлбөйт ал. Элде ушундай бир сөздөр жүрөтү, уже табиблар жоки халктагы табиблар аркылуу хам даволаш мүмкүнмү деген сабаалар хам жок эмес. Бу сабаалга сиз кандай жооп берген булар эдиңиз, Кылычбек? Эч кандай чындыкка дал келбейт бул. Себеби бул ооруну козгогон дарт бул кургак учук таякчасы, ал микроб, микроорганизм. Аны өлтүрмөйүн эч кандай айыгып кетүүгө адамда шанс жок. Ал эми кыргызчылык менен кыргызчылыкка жана баягы көз ачык бүбү бакшыга кайрылып айыгып аткандар булар неврологический жактан ооруган адамдар болсо, эми баягы өзүнүн душевный спокойный алыш үчүн барып кайрылса айыгып кетиши мүмкүн. Ал эми кургак учук оорусунан эч кандай айыгууга мүмкүн да эмес, бул абсурд. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө долзар мавзу болгон ушу сил кесалликлери ва уну алдын алыш барасындагы бүгүнкү сөхбөтүбүздө силерни иштирок эткенлерге силерге миннатдарчылык билдирген холда тамошабинлерди yana bir bor mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Bugungi ko'rsatuvimizda o'sha O'sh oblastlar aro silga qarshi kurash markazining direktori o'sha Qilichbek Istamov
hamda chegarasiz shifokorlar tashkilotining Qorasuv rayoni bo'yicha shifokori Stalbek Aylchiyevlar ishtirok etishdi. Avvalo sizlarga ko'rsatuvda ishtirok etganlarga uchun minnatdorchilik bildiraman. Muhtaram tomoshabinlar, sizlarda ham qandaydir qiziqtirgan savollar bo'lsa, marhamat o'ngi dasturga murojaat qilishinglar mumkin. Bugun studiyada ben Lutfullo Rahmonov xizmatingizda bo'ldim. Salomat bo'linglar.